ар бир чет өлкөдө мода деген азыр болот атпайбы, мода деген ушу таласка аябай жугуп калган нерсе да. Чет өлкөдө мода көрсөттү, эртеси Кыргызстанга каптап кетти деген нерсе да. Азыркы кыздар мынтип өтүп баратсаң шамал болсо юбкасы өйдө көтөрүлүп кетет да, жамбашы көрүнөт да, көрүнүп атпайбы, кыз эч уялбастан басып кетет да. Анан таксисттер, таксисттердин алдынан өтүп баратканда эркек кишилер аялбы, чоң улуу кишиби карабайт да, мындай айырма албайсың да ушу кыска кийинип жүргөнүнөнчү. Ошонусун адептүүлүктөн кетип калгандыгынан ушундай болуш керек. Кыргызстан өзүчү мындай өзү кичинекей мамлекет, өзү мындай өнүгө албаган мамлекет болгону менен адептүүлүк ички дүйнөсүндө бар деп эсептейм да, ойлойм да өзүмчү. Анан кийин ушундай ушу билбейм, ушу чет өлкөдөн келген эле нерсе ушу адеп ошон үчүн жок болуп кетти да.